Ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, көрүүчүлөр! Баймундуз айылындабыз. Бул жер Базар Коргон. Бул жак Аскар дедиңиз, а? Ооба. Аскар акенин былтыр бир кара атын тартканмын, дакан урук болчу, сатылган. Азыр бул аттын дагы күчтүү дейт, улагы өтө жакшы дейт. Азыр маалыматты өзү берет, мен суроолорду берем. Бул жака бастырат окшойсуз, могул жер кичине кененирээк экен, ака. Ат мындай жумурлуу ат экен да. Аскар ака, ушул жерге токтоң эми, азыр шашылыш эле болуп атат, кашылбай деле калды. Шашылбай калды, көрдүң, базардан келип эле. Сразу токунуп калдым. Токуп эле тартып калдык. Анда эмесе биздин көрүүчүлөргө маалыматты жакшылап, кыска кылып, жеткиликтүү кылып айтайлы. Кандай ат бул өзү? Мунун маалыматы үйүрдө жүргөн. Үйүрдө гарантия. Улага чабылып жүрөт. Улагы дагы өтө жакшы. Анан алам деген адамдар болсо, каяка болсо дагы алып барып салып көрсө болот. Салып көрүп алсын. Ат семиз го, бирок мына турушу. Жок, атты ушу бир айдай болуп калды, бастырып атабыз. А, бир айдан бери басып атат. Басып атат. Бирок өтө узак бастыра элекмин. Көш ат экен, а? Ооба. Жоомдуктары жакшы. Моюнду эм карагыла, толуптур, жетиптир. Быйыл курукта турдубу же? Бул 2 жылдан бери, 3 жылдан бери курукта турат. 3 жылдан бери. 3 жылдан бери курукта экен, туугандар. 4 жыл болду да бу үйүргө коюлганына. Кулундарды да жакшы Демек, экен. толуптур да. Толду. Чучугу. Аттын кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, көкүрөк башка экен. Ат жагы, буту, колу таза да эле. Таза, буту, колу таптаза. Анан кийин Төөлөгөн. отуруп алып тартканда мына носу көрүнөт да. Биз туруп алып тартабыз аттарды. Бою канча чыгат? Бою 1.60ка өлчөп ала берсин. 1.60. 1.60 деп коелу. Өзү андан деле жогорудай. 1.60 мынакей. Улактарга чабып атасыңарбы өзүңөр? Чабылып атат. Ийгиликтери барбы аттын? Бар, а? Эми алам деген адам Ооба. Салып келип салып көрүп, текшерип, мына өзү деле айтып атат, айткан жерге алып барам деп атат. Аттын жеп ичиши эми жакшы эле окшойт го. Эми жеп ичпесе мончолук болбосо керек дейм. Жеп ичиши жакшы демек. Жок. Тандабайт. Жемди бир пасте жейт, ооба. Тандоо. Канча жем жейт, ака? Азыр 4 килограммдан арып берип атам. Ооба, мингенден бери. 4 кило арпа менен суутуп атсыз да. Ооба. 4 килограммдан арып берип бастырып атабыз. Анан мына кыял жоруу кандай? Колго, жаш бала мингенге? Жаш бала мингенге жакшы, бирок оозу да жумшак. Анан эми бир чабып койгон болсо, жаш бала эптен албай калат. Олуп калат. Олуп калса дең, а? Анан жоош, жоош. Туугандар, Аскар ака, бир мындай бастырып келиң эле. Ат демек бир айдан бери басып атат, а? Мына. Бирок аттын мындай буту, колу таза экен, жанагындай эскиден калган травма, мындай жыртылып айыккан жерлери жок экен. Улактын аты, туугандар. 3 жыл курукта турган мындай. А быйыл өзө чаба турган экен да, жемге тоюп эле калып. Куда калат. Кичине суутуп алып туруп чаба бере турган ат. Улагы тизгин менен баке? Тизгин менен. Анан бул Колдон бошкон, куда каласа. кандай аттарга барат? Эми анысын билбедим. Билбейсиз. Ооба, линиясын билбейм. Эми аттын турушу ушу улак. Жарап атат, багып атасыз. Улагына 100% куда калат. Мына, туугандар, 100%. аттын ээсинин сөзү. 100%. 100%. Анан Кандай жыйынга салып көрүп алса болот. Аке, аттын улагы жакшы экен, үйрү жакшы экен, турушу жакшы экен. Жашы дагы Жашы алтасы. күчүндө экен да. Ооба. Бул баа кандай коюлат буга? Баасын 600 000 эле дейбиз. 600 000. Ооба. Айтылыш баасы. Ооба, кеми болот эми. Кем болот. Аны эч ким саткан эмес. Ана. Туугандар. Базар Коргон, Баймундуз. Чубак ажынын айылы. Эми биз себебин кылып тартып, мына элге салып атабыз. Бул жагы эми эл өзүнүн баасын берет атка. Биз дагы ар бирибиз көрүп аткан көрөрмандардан суранабыз. Бирден лайк басып, жакшы жакшы сөздөрдөн жазып, мына акебизге поддержка кылып кеткиле. Бул жактагы зарыгып калып чыгарып атат. Антпесе мына Бүгүн көрдүң, тайларды сатып келдик. Уладан саттык. Антпесе мына 3 жылдан бери курукта кармаган ат экен. Сатам десем, мурун эле сата бермек деп ойлойм да. Үйүнө дагы, кудай кааласа, гарантия бар. Маалыматты бердикпи жеткире? Жеткире бердик. Бердик, а? Эми ушунчалык эле болот да. Ушундай эле болот эми. Соодаңызга береке болсун. Анан телефон номерди ооз эки айтып койсоңуз. Телефон номерим 73 менен 60 20 10. WhatsApp дагы бар, прямой чалса да болот. Анан ар кандай сурооңор болсо, туугандар, мына түз ээсинен сурай бересиңер. Кудай кааласа, 24 саат жооп берет ушул атка. Жооп беребиз, кудай кааласа. Анда эмесе биз коштошобуз. Дагы бир жолу суранабыз, туугандар, бири бирибизди колдоп, колдоо иретинде жакшы сөз жазайлы дагы, лайктан басайлы. Эгер тааныган, билгендер болсо, ой пикириңерди мындай так калтырсаңар болот. Кандай ат? Жарап жүргөн ат экен. Кайманат коюлганбы буга? Мына атын Аккула деп койгонбуз. Аккула. Мына. Аккула, туугандар. Сатууда Аккула.